Курсан Асанов Аксайдагы спорт комплекске ысымынын берилишине каршы болгон. Баткендин Аксай айылындагы спорт комплекске Курсан Асановдун ысымы жергиликтүү бийликтин демилгеси менен ыйгарылган. Чек арадагы акыркы чатактан кийин аймакка барган ички иштер министрин алар ушундай сюрприз менен күтүп алган. Аксай айылынын башчысы Эркин Жолчиев калыс медиага билдиргендей, Асанов мындай чечимге дароо каршы болуп, спорт комплекске мамлекетке эмгеги сиңген чоң ишмерлердин ысымы ыйгарууну сунуштаган. Курсан Асанов 2013 жана 2014 жылдары чек арада абал мындан да оор болуп турганда биз менен болгон. Акыркы учурда да телефондо тынбай байланышып, кийин өзү келди, дейт Жолчиев. Ички иштер министринин орун басары Курсан Асановдун ысымы спорт комплекске коюлганы бүгүн белгилүү болгон. Көпчүлүк соц тармак колдонуучулары Аксайда абал эми турукташып жаткан учурда бул чечим орунсуз экенин айтып, анын үстүнө киши тирүү кезинде мынтип ысым ыйгарууну сындашкан. Маалымат булагы калыс медиа. Жактан келген жокмун. Туруу. Анан мен суранып кетем ага. Бар ачакалдар. Ушуну мен ойлоп атам, кыргыз элине Баткен областынан чыккан биздин агаларыбыз көп болгон. Кылым кыргыздын кылым карыска кыргыз элди учу куруу болгон эмес. Бул Абдыкадыр Орозбеков кыргыз биринчи жетекчи болгон, башкача айтканда мамлекет башчылары Исхак Разаков, ошондой Абсамат Масалиев деп өзүңөр макулдашып туруп, спорт сарай болсо дагы ошолордун атын берип койсоңор мен ыраазы болом. Ошол туура болот деген кандай дейсиңер? Туура. Давайте ошону бир колдоо берип, мен талай мына Эркин колдон келишинче дагы азыр көргөндөн кийин жардамымды берем. Сөзсүз түрдө. Спортсмен катары, жөнөкөй жаран катары, ошондой. Ошо. Мен бир